Сөңкөлдү сактоо үчүн эмне кылуу керек? Сөңкөлдүн экосистемасы жайыттар менен түз байланышта. Малдын санынын көбөйүшү, жайыттын ашыкча пайдаланышы жана туура эмес башкаруу көлдүн жаратылышына таасир этүүдө. Малдын көптүгү жайытты жабыркатат. Сөңкөлдүн айланасында жайкысын миңдеген мал багылат. Бирок малдын ашыкча жайылышы, чөптөрдүн азайышына, топурактын тебеленишине, жайыттын деградациясына алып келет. Адистердин айтымында мурда жайкалып өскөн бетеге сыяктуу баалуу чөптөр азайып, алардын ордун мал жебеген уулуу өсүмдүктөр ээлей баштаган. Сөңкөлдө канаттуулардын 131 түрү жашайт. Алардын айрымдары сейрек кездешет жана кызыл китепке кирген. Малдын көл жээгине жакындашы куштардын уя салган жерлерин бузуп, алардын санынын азайышына себеп болууда. Сөңкөлдүн жайыттары малчылардын негизги жашоо булагы. Жайытты туура пайдалануу мал чарбасын сактайт, жергиликтүү элдин кирешесин көбөйтөт, көлдүн экосистемасын коргойт. Малдын санын жайыттын мүмкүнчүлүгүнө жараша жөнгө салуу, көл жээгиндеги корголуучу аймактарды сактоо, жайыттарды кезектештирип пайдалануу, туризмде экологиялык эрежелерди сактоо, жаратылышты жергиликтүү эл менен бирге коргоо. Сөңкөлдүн келечеги жайыттын бүгүнкү абалынан көз каранды.